Ассаламу алейкум, Машина Кеш каналынын көрүүчүлөрү! Ушул видеодо темадан байкаганыңыздардай, Джаз, Фит унааларын тартуулап көрсөтүп кетем. Ош шаарында, Ош унаа базарынан барган сайын эле, ар апта сайын кайтара унаалардын саны азайып баратат. Өзү негизи бул жак баягы унаа токтотуу жайы болуп туруп өзү негизделген да. Анан мурдагы уже 1-1,5 айдан бери Джаз, Фиттер көбүнчөсү туруп атты эле, бирок барган сайын азайып эле баратат. А бирок биздин ушундай Джаз, Фитке болгон видеобуздун аябай көп жакшы көрүүлөр делип атат, лайктар делип атат. Лайктан азыр аянбай басып туруңуздар. Базардын ичине кирип аралап болсо дагы, ушул көбүрөөк Фит менен Джаздарды тартканга аракет жасайм. Биринчи ушул жактардан баштайлы. 17 май 2026-жыл. Бул Honda Fit. Обвестерде туманниктери бар. 2002, 1.3, 620 000 сом. Салонун көрсөтүп коеюн. Так, бул жакта монитору бар. Күзгүлү а жок, сени тартпайм, сен кереги жоксуң, элдерге машина керек дегендей. Так, эмнени дагы кошумча айтайын деп аттым эле, азыр оюм бөлүнүп кетти. Күзгүлөрүн жыйылуу баскычы дагы бар, ошону айтайын деп аттым. Болду, машина жакшы эле экен. Жок, а могу ушуну тартайын, ооба, туура. Так, бул жерде дагы бир Фит, 2003, 1.3, 550 000 сом. Жабра бамперлер, туманниктери бар, обвестерде. Бул дагы эвополиктер. Кеми бар, түшүрүп берет экен. Баасы канча дедиң? 550 000, дагы түшүп берем дейт. Сен видеого чыккың келип атып, атың ким болот, а? Сайран? Баяман. Баяман. А, мынакей, атына заты жарашкан жигит экен, жакшы өмүрүн берсин бул жигит. Так, бул Фит, 2003, 1.3, 450 000 сом деп жазылып турат. Айлыкан базар бар. Эмне кыйып койгон? Элден өзгөчө койгон. Күзгүлөрдүн жыйылуу баскычы дагы бар. Бул 550 000бү? Жок, баасы канча деп турду? 550 000, 2005. Бул дагы Фит. Бир 10 чакты Фит бар экен да бул жактачы. Фит, Джаздар, Джаз, Honda Джаз. 2008, 1.4, вариатор. Телефон номери 998 91 20 91. Лайктан басып туруңуздар. Эң көп лайк делесе, кийинки апта дагы ушинтип жакшы кылып, аракет кылып тартып турамын. Ар бир көрүп атканда лайк басып туруңуздар. Видеонун астында ушундай белги бар. Көп лайк делесе, 1000ден ашык лайк делесе, туруктуу, үзгүлтүксүз маалымат берип турабыз. А бул Жазга кайрылалы. Комплектациясы максималдуу, заводской, өзүнүн рулю, кожаный рулю, төрт айнектен электро көтөргүчтүү болот. LED стоптор, бир аймактуу климат, ушундай. Дагы бир Джаз да, коробка вариатор, 570 000 сом, 2008, 1.4. Чыгып экен, жабык окшойт. Жок, вариатор эмес, механика турбайбы. Анан вариаторду белгилеп коюп турго, автомат депчи, автомат деген маалымат кагазында. Так, бир Джаз. Өткөн аптада да тарттым окшойт ушунучу, адашпасам. Обвестерде 2006, вариатор, 1.5 мотор. Планшет монитор бар. Баасын канча деп атасың? 800 кеми бар. 800 миң кеми бар дейт. Темир го бул. Алейкум ассалам. Төрт дөңгөлөгү тең, кышкы протекторлору жакшы абалда. Азыр эми негизги катар жака да өтүп, ошол жас виттерди тартканга аракет жасайын базардын ичиндеги. Мына базар жактын ич жак тарабына да келдик. Ачык асманда турган 630 миң сом деп атат айтылыш баасы, 2005, 1.3. Анан газ, бензин газда экен бул, бензин газда. Коробка механика, планшет монитор бар, электрокүзгүлөр ушундай жаз, көрүнүшү жакшы. Так. Эми жаз фиттер бул жакта көрүп атасыздар, изденип эле арасынан тартпасак, мындай видеонун башындагыдай катар жок. Өзү негизи мурдагыдай эле фит жазды ошол стоянка тараптан эле койдуруп койсо жакшы болмок элеби дейм да, жакшы болот эле. Мынакей, аралап аралап издеп тартышка мындай туура келип атат. Бул жакта дагы бир фит. Бул жеринде жабыркаган жери бар экен, монитор бар. Баасы жазылбаптыр, ээси да жанында жок. Жаз. 2005, 1.4 вариатор. Жаз канча болду баасы? Баасы канча болду? 620 да. 620 миң сом. Алды. Так. Бул жерде Honda Fit 2005, 1.3. Фиттин баасы канча болду? 520 миң сом. Өз көрөлү. Onun kardonu. Берсек, жерде Honda Jazz. Күн ысык болот, бир 30 градустан жогору, 30-35 градустун ортолугу да. Коробка вариатор бунда Jazzда. Заводской подлокотниги бар, бир аймактуу климат, мультируль. Джаз канча болуп атат баасы? 680 миң сом. Мынакей, ушундай джаз. Honda Fit. Fit канча болуп атат баасы? Сатылдыбы же? Сатылды элекпи? Кагаз турабы? Баасын канча дедиң? 460 миң. 2003, 1.3. Телефон номер канча? 550 менен. 550 81 85 83 болду. Мына 32 айтып койдум, маалымат кагазы азыр жаңылашым керек экен деп атат ээси. Ушундай Honda Fit. Алмашуу жолу бар Матизге байланыш номери. Так, Honda Fit, американец, сол руль, экинчи муундагы. 2008, 1.5. 690 миң сом, коробка автомат. Анан, урматтуу көрүүчүлөр, айтмакчы, ачык асманда турган унаалар жөнүндө видеолорубуз бар. Биринчи, экинчи бөлүктөрдү билесиздер. Бул аптада, тилекке каршы, чыкпай калат. Ошол видеолорубуз кийинки аптада чыгарганга аракет жасайбыз. Бул жакта Honda Fit 2003, 1.3, 480 миң сом. Жаз канча болуп атат? 500 кеми бар. 500 миң кеми бар, тез арада сатыш керек экен. 2003, 1.4, механика. Кыйла эле түшүп берем бирок. Тоготор жер анда. Тоготор жерби? Ооба. 460 шытыр. 460 миңге шытыр берип берем дейт. Мотор, коробкалар жакшыбы? Документтер жагы? Баардыгы өзүмүн атымда дейт. Сатып аткан кишинин өзүнүн атында экен. Так. Бул Джаз. Honda Jazz 2008, 1.4, вариатор. Джаз канча болду баасы? Джаз канча деп атасың ал? 680 миң сом, а? 680 миң. Так, дагы бир бул жерде Фит. 2002, 1.3, 460 миң сом. Ушул Фит. Мен басын алacağım. Урматтуу көрүүчүлөр, ушуну менен бул видеобузду дагы жыйынтыктай беребиз. Ушул видеолорубуз да жакшы көрүлөр дейлип атат. Мына ошондуктан сиздерге да максималдуу кызыктуу, пайдалуу кылып тартканга аракет жасап атабыз. Лайктан басып, комментарийге активдүү катышып туруңуздар. Өз ой, сунуш пикириңиздерди калтырып, ушундай колдоп кубаттаган көрүүчүлөрүбүзгө өзгөчө терең ыраазычылык билдиребиз. Эмдеги чыгарылыштарда көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.